Альхамдулиллахи Роббил Аламин. Чындыгында ислам алымдары, айрыкча Ахлу Сунна алымдары бул Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын мураскорлору. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам өткөткөндөн кийин сүннөтүн, осуятын жайылткан эң негизги адамдар бул Ахлу Сунна алымдары. Ушул алымдардын бул жашоодон өтүп кетиши, бул жашоо менен коштошуусу үммөт үчүн чоң жоготуу болуп саналат. Мына ошол алымдардын бири ушу биздин жашообузда заманбап болгон Шейх Раби ибн Хади Ал-Мадхали деген чоң алымыбыз бар болчу. Сауд Арабиясында туулуп өскөн, Мадина шаарында жашап, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын шаарында эмгек кылып, илим алып, мусулмандарга кызмат кылып, жакын арада бул жашоодон өтүп кетти. Ошол адамга Аллах субхана таала жаннаттан жай берип, даражасын көтөрүп, ырайым кылып, бейиште пайгамбарлар жана сыддыктар жана мужахидтер менен, шахидтер менен Аллах субхана таала бирге кылсын. Албетте, чоң алымдын өтүп кетиши ар бир мусулман үчүн, сүннөт жолун кармаган адам үчүн чоң жоготуу болуп саналат. Анткени алым өлгөн болсо, алымдын көкүрөгүндөгү көп илимдер ошол алым менен бирге кетет. Илиминен пайдаланып калгандар альхамдулилlah пайдаланып калды, пайдаланып калбагандар чоң жакшылыктан кур калышат. Бул алым киши Шейх Раби ибн Хади Ал-Мадхали деген чоң алымыбыз ошо азыркы Сауд Арабия мамлекетинин түштүк тарабында Жазан деген аймак бар. Мына ошол тарапта хижри мусулман жыл санагы боюнча 1351-жылы туулган. Бизче айтканда 1932 же 33-жылдарга туш келет да. Мына ушул жылы туулган алым болчу. Мына быйыл жашоодон өтүп кетти, Алла ырайым кылсын. Бул алым ошо ислам дүйнөсүндө айрыкча сүннөт жолун карманган адамдар үчүн өтө белгилүү алым болгон. Мадина шаарында жашачу, акыркы күндөрү ошо оору менен алышып жатып, мына бул дүйнөдөн кетти. Ал киши ошо жаштайынан илим жолуна түшүп, өзү жашаган жерден илим үйрөнүп, илимин улантып, өзү жашаган ошо Мадина шаарында университетти бүтүрүп, дагы ошол жерде илимин улантып, докторлук даражага жетип, ушул жашка чейин, ошо ооруп, кыйналганга чейин илим алып, элдерге таалим берип, сүннөттү жайылткан чоң алымдардын бири болчу. Бул киши Ахлу Суннанын чоң алымдарынын алдында илим алып, таалим алган киши болгон. Мына ошол тараптарда Хафиз Хаками, Ахмад Наджми деген чоң алымдар болгон. Ошолордон үйрөнгөн. Андан кийин Шейх Мухаммад Аман Жами деген чоң алымдан үйрөнгөн. Мухаммад Амин Шенкити деген чоң алымдан таалим алган. Шейх Насириддин Альбани деген чоң алымдан таалим алган. Ибн Баз деген мурунку Сауд Арабиянын муфтиси болуп иштеген адамдан таалим алган. Жана ошондой эле азыркы убакта тирүү болгон Шейх Абдул Мухсин Ал-Аббад деген чоң алым бар. Ал өзү тирүү. Ошол кишиден да таалим алып үйрөнгөн киши болгон. Мындайча айтканда, бул киши өзү дагы илим менен белгилүү болгон, жана устаздары дагы чоң залкар ислам алымына таанымал чоң алымдардан болгон. Ким ошо илим жолуна кызыгып, алымдардын таржымалын, өмүр баянын окуп, илим алып жүргөн болсо, жогоруда айтылган алымдарды таанышат. Бул кишини эмне себептен ошо эскерип, кыскача болсо дагы өмүр баянын кишини айтып коюп атабыз. Анткени бул кишинин ошо ислам динине, ислам дааватына кошкон аябай салымы чоң. Айрыкча мына баарыбызга белгилүү болгон, азыркы заманда мусулмандардын башына балея болгон бир чоң бир жамаат бар. Адашуу, экстремисттик жамаат бар. Бул Ихванул Муслимин деп арабча айтканда. Кыргызча айтканда мусулман бир туугандар, же болбосо кээ бирөөлөр айткандар мусулман агайындар деп коет. Бул жамаат ошо 1926-жылы Мисирлик Хасан Банна деген адамдын, суфи жолундагы адамдын колу менен түзүлгөн, түптөлгөн жамаат болгон. Ошондон тарта бул жамаат ошо өзүнүн туура эмес курулган ой пикирин ислам алымына таратып, айрыкча араб өлкөлөрүнүн ичинде жана андан тышкаркы өлкөлөргө исламды жаман көрсөтүп, экстремисттик жана андан башка адашуучу ойлорун катуу таратышкан. Мунун зыяны көптөгөн араб өлкөлөрүнө, мусулман өлкөлөрүнө түзмө-түз тийген. Ошол жамааттын ичинде, ошолордун курамында Саид Кутуп деген бир жерлик ошо египеттик болгон адам өткөндө 1906-жылы туулуп,
Анан 1966 жылы дүйнөдөн кайткан. Ошол адам өзү адабиятчыл болгон, бирок шарият илимине аралашып, анан катуу адашууларды адамдардын арасында өзүнүн жазган китептери аркылуу тараткан да. Фи Зилалил Кур'ан деген Курандын тафсирин жазган, жосо Курандын тафсирине байланыштуу китеби болгон. Анан Маалим фит Тарих деген китеби бар, андан башка китептер бар да. Мына ушул айрыкча ушул эки китепте өзүнүн мындайча айтканда экстремисттик жана мусулмандарды капырчылыкка айыптаган жаман ой пикирлерди тараткан. Жана кээ бир китептеринде, кээ бир пайгамбарларга дагы айрым китептеринде айрым сахабаларга тил тийгизип жаман ой пикир тараткан. Мына ушундай кемчиликтери күчөгөндүктөн жана ошол адамдан таасирленген адамдар көбөйгөндүктөн айрыкча мусулман башчыларына асылган, мусулман башчыларын тиги капырчылыкка айыптагандары көбөйгөн учурда ошондон таасирленип жана ошондой эле ошол киши кээ бир китептеринде Саид Кутуп азыркы коомду, ошол өзүнүн жашап аткан учурдагы адамдарды бул жахилияттын доорунда жашап аткан, каңгырдыктын доорунда жашап аткан адамдар, мындайча айтканда баягы исламды кармабай исламдан чыкты деген мааниде айткан сөздөр да болгон да. Ушундай ачык айкын экстремизмге жана терроризмге чакырган ой пикирлерин катуусуңа алып, ошол китептериндеги туура эмес исламга жат көрүнүштөрдү баяндап, ошол кишинин айыбын ачкан чоң алым Шейх Раби ибн Хади ал-Мадхали деген киши болгон. Бул киши ошо өмүрүнүн көпчүлүгүн ушундай адашкан жамааттарга арнап, алардын айыптарын катуу ачып, элдерге баяндап берген. Ошондуктан ошо Ихванул Муслимин жамааты же ошо мусулмандар агайындар жамааты бул кишини аябай жаман көрүшкөн. Азыркыга чейин жаман көрүп келишет. Мына байкасаңыздар, майдан жүзүндө ким соц тармакта болобу же башка жерде болобу, элдерге чыгып, мусулман башчысына баш ийгиле, жакшылык иштерди аларга каршы чыкпагыла, көтөрүш жасабагыла, курал көтөрбөгүлө деп мусулман башчылардын укуктарын коргоп ким айтып чыккан болсо, айрыкча Эсенги өлкөсүндө ошолорду эмне деп коет? Мадхалилер деп коет да. Эмне себептен? Анткени бул киши ошондой ихвандар менен катуу күрөшкөндүктөн, ошо мусулман башчыга баш ийүү маселесин байма-бай көтөрүп, мусулман башчынын акысын, шариаттагы акысын айтып, көтөрүлүш чыгарган, аларга каршы курал көтөргөн, бул шариатка каршы арам нерсе экенин катуу баяндаган да. Анан болбосо бул ал кишинин эле ою эмес, бул тиги илгертеден бери келаткан сахабанын доорунан келген, Куранда ачык айтылган, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүндө ачык айтылган, жана кийинки келген салафтардын доорунда китептеринде ачык айтылган маселе да. Ал киши ошону эле тирилтип бизге ачык айкын жеткирген да. Мына ошол кишинин айтканын эле биз деле айтып азыркы учурда мусулман башчыларга каршы чыкпайлы, элге жерге дүрбөлөң салбайлы, экстремисттик, террористтик ойдон алыс бололу, жанагындай Ихванул Муслимдерге кошулбайлы. Анткени ал Сауд Арабия, Эмират, Казакстан жана бир нече мамлекеттерде экстремисттик жамаат болуп тыюу салынган да. Ихванул Муслимдерчи. Мына ошолордон алыс бололу деп айтсак, кээ бир адамдар ошо жаман көрүп силер мадхалисиңер дейт да. Ошол кишинин атынан чыккан да. Ошо шейхтин ошо өзүнүн уруусунун же мындайча айтканда бизге түшүнүктүү болушун айтканда фамилиясы сыяктуу да. Анан ошол ахли суннанын акыйдасын айтсак, булар силер мадхали болуп кеттиңер, мусулман башчыларга, бийлик башчыларына жагалданып атасыңар, тиги сарай молдосу болуп кеттиңер, ошонун талабын талашасыңар, ошол жакта болуп атасыңар деп жаман көрөт да. Мына ошол жана мадхали деген сөз ушундан чыккан да. Мына ошол киши өзүнүн ошо өмүрүн, жашоосун, өзүнүн абийирин курмандыкка чалган да. Бул кишинин канчадан өзүнүн жашаган жеринде көп адамдар бул өкмөттүн кишиси, ошол коопсуздук кызматына кызмат кылат, ошолорго барып дааватчылар деп коет, алымдар жамандайт деп жалалар жапкан да. Азыр деле ошондой убакта, азыр ахли суннанын акыйдасын айтсак, мусулман башчыга баш эл деген болсок, дароо эле силер эмне өкмөт менен иштешесиңер, коопсуздук комитети менен иштешесиңер, мына силер мадхалисиңер, агаларга жагалданасыңар деп айтат да. Мына ушундай сөздөрүн далайын угуп өткөн адам алым болгон да. Бирок ал киши альхамдулилля Аллах Тааланын колдоосу менен, Аллах Тааланын ийгиги менен көптөгөн карапайым адамдардын баягы акыл ойлонууга, көптөгөн карапайым адамдарды ойлонууга түртүп, жанагындай адашкан топтун жүзүн ачып берген да. Жеке эле бул Ихванул Муслимдер эмес, аларга байланыштуу андан башка дагы сүннөткө каршы келген жалпы адаштыруучу хаварич, ошого окшогон Хизбут Тахрир, андан башка адашуучулардын жолдорун ачып баяндап берген да. Ошондуктан ушундай алымдардын эмгегин билишибиз керек.
аларды урматтап сыйлап карапайым адамдарга жеткирип айтып турушубуз керек. Ошондуктан ким мисалы даават кылып мусулман башчыга баш ийүүгө чакырып калган болсо, сен кимсиң, кимден таасирлендиң, сен мадхалилерден болот окшойсуң, ошолорго жолуктуң беле деп сурап калган болсо, дароо эле түшүнүңүз да, ушул адамга байланыштырып айтып аткан турбайбы. Демек бул адам Курандын негизинде, сүннөттүн негизинде, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнүн негизинде жана салафы солихиндердин койгон эрежелер негизинде мусулман башчыларга баш ийүүгө чакырып келген турбайбы, жакшы иштерде, күнөө иштерде эмес деп түшүнгүлө да. Мына ушул терминдин бул жала жапкан термин да. Бул биз деген эч качан бир кишиге таандык болбойбуз. Биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүнө гана таандык болобуз. Салафы солихиндерге гана таандык болобуз. Булардын жапкан жалалары да ошо мадхалисиңер деген. Мына ушул терминден чыгышы ушундай. Бул эсеңиде ушундай көп тараганда. Башка араб өлкөлөрдө жами деп коет. Ал эмне себептен антип айтышат? Анткени Мухаммад Аманил Жами деген ушул кишинин устазы болгон. Өзү түпкүлүк Эфиопиялык, Сауд Арабиясында таалим алып, чоң алымдардан үйрөнгөн. Ошол киши эң алгачкы ушу ихвандар менен көрүшкөн адам ошол болгон да. Ана ошол кезде дагы ошол кишинин айтканын туура деп колдогон кишилерди силер жами болуп кеттиңер. Ошол адамды ээрчитиңер. Аны дагы ушул өкмөттүн кишиси, өкмөттүн кызыкчылыгы үчүн тыңчылык кылат, башкаларды сатат, башкаларды карматат деп жала жапкан да. Ал киши да ушундай эмгек кылган да. Анан ошол кишинин жолун улап бул шейх Раби ибн Хади Мадхали ушундай эмгектерди кылган да. Айрыкча ошо ихвандардын лидери болгон Сайд Кутуптун айыбын ачкан да. Анткени жана такфиризм менен ооругандар, такфиризм деген эмне? Бул адамдарды, мусулмандарды акысыз капырчылыкка айыптоо да, зулумдук менен. Ошолордун эң таянган лидери ошо Сайд Кутуп болгон. Ошо китептери менен көптөгөн элдерди адашууга алып барган да. Ошонун китептеринен окуп ушундай жолго барып кеткен аябай көп болчу. Мына ошол адашуу жолун сындырган киши ошо шейх Раби болгон да. Чоң эмгектер жасаган. Ошонун айынан жана башында айткандай көптөгөн балелерге, сын пикирлерге жалалар кабыл алынган да. Анан ошентип эң биринчи шейх Аманил Мухаммад Аманил Жами баштагандыктан араб өлкөлөрүндө ким ошо мусулман башчыга баш ийүү жөнүндө көп айткан болсо, аны жами деп жаман көрүшөт. Эсен кылыктар болсо, кийин шейх уланды да, анан кийинки даават эсенге жеткен эсен кылыктар болсо, ал Мадхали деп коет да. Мына ошондуктан ушундай нерселерди биле жүрүңүздөр, алымдардын кадыр баркын башкаларга жеткире жүрүңүздөр. Биз ушул алымдардын кадыр баркын билген болсок, чыныгы ушул сүннөткө чакырган, чыныгы дин деп күйгөн алымдардын кадырын билген болсок, сүннөттө сакталат. Мамлекетке тынччылык орнойт. Элге, журтка тынччылык орнойт да, динди жакшы кармайбыз да. Анткени мусулман башчыга жакшы иштерде, соо иштерде баш ийүү бул элге, журтка эле тынччылык алып келет. Динибизди кенен кармайбыз, дини дааватыбызды кенен кылабыз. Эгерде мусулман башчыга баш ийбей, андан бийлик талашып, жана Алла Таала сактасын, Кудай сактасын, капырчылык айыптап, жана адашкан такфирист адамдар сыяктуу, же андан башка күнөөлөргө айыптап, аларга жала жаба берген болсок, элдин ортосунан тынчтык кетет, мамлекеттин алсырашына чоң жол ачылат да. Мына ошондой жолдорго бөгөт койгон чоң аалымдардын бири ушул шейх Раби ибн Хади Мадхали болгон. Аллах субхана таала ал кишини райым кылсын, Фирдаус жаннатын насип кылсын, жана жалпы сахабалардан баштап азыркы күнгө чейин жалпы ахлу сунна алымдарын Аллах субхана таала өзүнүн райымына алсын. Жана бардык мусулмандарга Алла таала тынччылык берсин, мамлекетибизге, өкмөтүбүзгө тынччылык берсин, мусулман өлкөлөрүнө, Сирия, Палестина, Кыргызстан, андан башка мамлекеттерге тынчтык берип, согуштан, башаламандыктан, көтөрүлүштөн Аллах субхана таала сактасын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.